Бул BBC дүрбүсүндө подкастты аны бул жолу мен Эленора Сагындык кызы алып барып жатам. Алдыда Орус Украина согушунун жүрүшүнөн баяндап беребиз. BBC кабарчысы Дэни Эберхарт Украина Орус согушунун соңку жагдайына баа берет. 3 months to the day into its war. Согуш жүрүп жатканына 3 айдын жүзү болду. Россия болсо дагы деле Украинанын чыгыш тарабындагы Донбасска сокку уруп жатат. Донбасс Украинанын өндүрүшүн борбору деп эсептелет жана ал жерде негизинен орус тилдүү калк жашайт. Россия учурда Луганск облусунун азырынча көзөмөл ала элек аймактарына назарын буруп жатат. Ал жакта орус аскерлери эки коңшу шаар Северодонецк менен Лисичанскты курчоого алуунун үстүндө болуп жатат. Бул шаарлар күчтүү артиллериялык атууларга туш болууда. Украина армиясы окопторда жатып алып, Россиянын бери жыл келишин токтотуп жатат. Бирок президент Зеленский жакынкы апталар оор болорун эскертүүдө. Ал чакта Польшанын премьер-министри Моравецкий дагы союздаштарына кайрылып, бул согуш көпкө созуларын жана ага даярдык көрүү керектигин эскертти. Анын айтымында президент Путин аларды ажырымдап, ээсин оодаргысы келет.